النعمة كل أنعم الله سبحانه وتعالى بها، كل نعمة أنعم الله سبحانه وتعالى بها علينا فهي ابتلاء، امتحان، اختبار لك، هل تنجح في الاختبار هذا أو لا تنجح. Эми Аллахтын нематтары, Аллахтын кайсы бир бизге болгон көрсөткөн нематы болсун, бардык нерсеси бул бизге сыноо. Ошол сыноодон биз өтөбүзбү же өтпөйбүзбү? Кайфа анжах фил ихтибар? Эми бул сыноодон кантип ийилге жетебиз? Би амрайн валлаху аалам. Эки нерсе болуш керек, Аллах жакшы билүүчү. Ал аввал кабла ан таати ан-ниъма таталлак биллах ла би гайриллах. Бир кайсы бир немат жакшылык келерден мурда биз Аллах менен өзүбүздүн жүрөгүбүздү байланышыбыз керек. Аллахтан башка эч ким менен байланбашыбыз керек. بعض الناس عندما يمشي في الطريق ويرى القصور العمائر متاع الدنيا ماذا يفكر؟ إذا غير адамдар şu жолдон кетип баратканда чоң бир үйлөрдү көргөндө же бир кайсы бир нематтарды көргөндө эмнен ойлонот? يفكر يقول لو يتعرف عليه الرئيس أو هذا التاجر أو هذا الذي لديه ملايين ويعطيني من أمواله صحيح أم لا؟ هذا أكثر الناس يخطر في بالهم هذا عندما يمشون يعني ويرون متاع الدنيا. Эми ойлонуп көрсөңөр, адамдар көбүнчө ошону көргөндө эмнен ойлонот? Эгерде мага бул бийликтеги бир адам мага жардам берип койгон болсо, же бир байлыгы бар бир адам мага жардам берип койгон болсо, ушундай болот эле деп, чын эле ушундай туурабы туура эмеспи дейт. Анткени адан ойлонуп көрсөк, бардык адамдар акыбалы ушундай. Ал жанна тутлаб мин ман? Эми жаннат тутлаб. Ал жанна, натлуб ал жанна, ман юътина ал жанна? Эми бейишти биз кимден сурайбыз? Бейишти кимден сурайбыз? Кимден талап кылабыз? Хал натлуб ал жанна мин ал вазир, мин ал амир, мин ал малик, мин ал тажир? Ла. Биз бейишти бир падышадан сурайбызбы, же бир президенттен сурайбызбы, же бир бай адамдан сурайбызбы, кимден сурайбыз? Натлуб ал жанна мин Аллах. Бейишти биз Аллахтан сурайбыз. Ар ризк йутлаб мин ман? Эми ырыскыны кимден сурайбыз? Мин ал раис вазир? Ла. Мин Аллах, лин хуа аллази ямлик ар ризк. Кимден? Падышадан сурайбызбы? Жок, Аллахтан сурайбыз. Анткени Аллах ырыскы берүүчү. Эдан хаза аллази туфаккир, юфаккир фи баъд ан-нас ахьянан. هذا من التعلق بغير الله لا نتعلق الا بالله لا نطلب الرزق الا من الله سبحانه وتعالى демек бул жана ада биз айтып өткөндөй адамдардын ойлору бул Аллахтын башка болору башкалар менен жүрөктү байлагандык болуп эсептелет биз сөзсүз Аллах менен гана жүрөгүбүздү байлашыбыз керек اذا ننجح في الاختبار بان نتعلق قبل ان تاتي النعمه بالله لا بغيره سبحانه وتعالى демек биринчи эмне биринчи сөзсүз биз Аллах таала бизге бир нематты келерден мурда биз сөзсүз биринчи Аллах менен жүрөгүбүздү байлашыбыз керек الثاني بعد ان تاتي النعمه نشكرها эми экинчи даражасы бизге Аллах таала бир нематты бергенден кийин ага биз шүгүрчүлүк келтириш керек كيف نشكرها эми кантип шүгүр келтиребиз بالقلب تعتقد ان كل ما بك من نعمه فهي من الله ليس منك ولا من فلان ولا من اي احد биринчи биз жүрөк менен шүгүр келтириш керек биз сезибиз керек жүрөк менен тастыктап ушул кайсы бир немат болбосун баардыгы жалгыз Аллахтан Аллахтан башка эч кимден эмес деп тастыкташыбыз керек ташкурха биллисан такул альхамдулиллах хаза мин фадли рабби жана тил менен айтып шүгүр келтириш керек айтыш керек альхамдулиллах Аллахка шүгүр бул Аллахтын мага көрсөткөн немати деп айтышыбыз керек ташкурха билжаварих мисалул мал ташкуру би ан тунфику фи таатиллах ва ла тунфику фи маасиятиллах жана ошондой эле амалдар менен шүгүр келтирүү кандай мисалы бир кайсы бир акча болгон болсо же бир мал мүлк болгон болсо ошону аллахка баш ийүү жолунда итаат жолунда аны сарпташ керек же арам нерседе сарптоо эмес نعمه البصر تنظر فيما اباح الله سبحانه وتعالى ولا تنظر فيما حرم الله والله اعلم жана көрүү нематына кандай шүгүр келтиребиз аллах таала мубах кылган аллах таала уруксат берген нерселерди карайбыз аллах таала тыйган нерселерден көзүбүздү алыс кылабыз аллах жакшы билүүчү